Бүгүндөн баштап Бишкек шаарындагы мектептердин иши кайрадан жандана баштады. Азырынча 1-чи, 5-чи жана бүтүрүүчү класстын катарына кирген 9-чу жана 11-чи класстын окуучуларына гана мектепке келүүгө уруксат берилген. Ал эми калган класстарга болсо мындан кийин эпидемиологиялык абал курчубаса гана уруксат берилиши мүмкүн. Көптөн бери сабактарын үйдөн окуп келген окуучулар мектепке келгенине сүйүнүп, жүздөрүндө кубаныч байкалып турду. Былтыркы жылдын март айынан бери алгачкы жолу мектепке билимин уланта тургандардын бири Салима Жамакеева. Ал Бишкек шаарындагы номер 2-чи мектептин 5-чи классынын окуучусу. Бүгүн Салима апасы менен мектепке келип, көптөн бери көрө элек классташтарына жолугуп сүйүнүп турат. Мугалимине кургол келген эмес. Наша учительница Ирина Васильевна. Бул гүлдү класс жетекчиме берем. Мектепти аябай сагындым. Анткени бир жылдан бери келе элек бизде. Айрыкча классташтарым менен канчадан бери көрүшпөй, бири-бирибизди сагынып калыптырбыз. Негизи онлайн окугандын бир жаман жери досторуңду көрө албай калат экенсиң. Эми мындан кийин дайыма мектепке келип окусак экен. Мектептердин ишинин жанданышы окуучулар деле эмес, ата-энелерди дагы кубантууда. Анткени бир жылга жакын убакыттан бери онлайн сабак өткөн балдардын билим деңгээли бир топ артта калды дейт алар. Бизге деле кыйын болуп атты, анан бир чети мектепке келип окуганда тоже кыйын да. Коркуп атабыз, эми кандай болуп кетет, азыр ситуация мондай болуп атканчы. А так онлайндан көрө офлайн окуган жакшы да, мектепке келип окуган жакшы. Все равно тиги үйдөн окуганда анчалык болбойт да баарыбирчи. Мисалы билбеген сабактарын эмеден карап алышат, интернеттенчи. А үйдөн окугандар ушундай экен. А мектептен болсо мугалимдин астында биздин да көңүлүбүз тынч болот, и бул окуп келет депчи. Родители не пускаем. Оставьте ребенка, идите. Ал эми балдарын мектепке жибергилери келбегендерге болсо сабактар дагы деле онлайн түрүндө окутула берет. Мисалы, Ордо каалаадагы номер 9-чу мектеп гимназиясында жалпы 3300 окуучу болсо, анын 800-дөйү бүгүнтөн тарта мектепке келе баштады. Бирок арасында 15-тей ата-эне эпидемиологиялык абалдан кооптонуп, балдарын жиберүүдөн баш тарткан. Калгандарына болсо баардык санитардык эрежелер сакталып, сабактар өтүлөт. Мисалы, бир эле класс 2 топко бөлүнүп, окуучулар порталарга шахмат түрүндө отургузулат. Ошондой эле сабактардын узактыгы 20-25 мүнөттөн ашпашы керек. Колдорун обработка кылдырып, антисептик менен анан класска киргизебиз. Класска киргизген кезде балдар шахматный порядокто отурушат. Экиден отурушпайт, бирден күшүртүп окууну жарым группадан келишет биринчи сменага, ошентип баштап атабыз. Я не пускаю. А вы корреспонденты, да? Сен ушул жерден алам. Вот эшикте бизге шум болуп калат. Мисалы үчүн эртең менен биздин мектеп саат 7:30 чоң класстар үчүн 9-чу 11-чи класстар үчүн биринчи смена башталат. Андан кийин экинчи смена башталат 11:30 баштап. 5-чи класстар түштөн кийинки сменада алар дагы биринчи группасы келет. Андан кийин экинчи группа келет. Бишкек шаарында жалпысынан 171 миң окуучу бар болсо, алардын 56 миңи 1-чи, 5-чи, 9-чу жана 11-чи класстарда билим алышат. Борбор каалаадагы 97 мектептин иши бүгүндөн тарта жанданып, ага даярдыктар бир канча күн мурун тарыхта башталган. Мисалы, мугалимдердин баардыгы медициналык кароодон өтүп, ар бир мектепке бирден экиден дарыгерлер нөөмөттө турушат. Билим берүү мекемелеринин ишине 1-чи февралга чейин байкоо жүргүзүлөт. Эгер эпидемиологиялык абал оорло болсо, анда башка класстардагы салттуу түрдө окуй башташы мүмкүн. Анан 1-чи класстын өзүнүн мындай өзгөчөлүгү болот да. Мектепке жаң келди, мектеп босогосун аттады, мектепке адаптация болуш керек деген. Ошол жагдайда биз 1-чи класстарды коштук. 5-чи класстардагы билим берүүнүн 2-чи баскычын баштайт. 5-чи класста 1-чи класстан 1-ден 4-кө чейин башталгыч мектепте класстарда окуган болсо, 5-чи класстардагы чоң мектептердин катарына кошулат да. Ошол булардын да ошо психологиялык өзгөчөлүгүн эске алып, ошондой адаптация болсун деп 5-чи класты алдык да. Анан 9-11 биз өзүңүздөр билесиздер, бул бүтүрүүчү класстар мамлекеттик жыйынтыктуу аттестациясын беришет. Ал эми Ош областында салттуу билим берүү 20 январдан тарта жанданат. Калган аймактарда болсо эпидемиологиялык абал жакшырганына жараша буга чейин эле окуу мектептерде жүргүзүлүп жаткан. Дастан Жолдошев, Акзат Тилеев, НТС.